Кийинки айтышкан төрт акынды чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Туткучев Аалы. Жеңишбек Жумакадыр. Болгонбаев Азамат. Бейшенов Кадырбек. Мынакей, ушул биздин ак таңдайларыбыздын айтыштарына күбө болдуңуздар. Азыр эми калыстар өз чечимдерин бизге беришмекчи. Бактылуу балдар экенбиз, биздин балыбыз дагы тең окшойт. Жанашып келген бул жерге жеке багыбыз дагы тең окшойт. Азамат деп кыйкырат, тааныштарың көп окшойт. Баарыбызда тааныш бар, өнөрдү колдой турган эл окшойт. Улууга канча тийишпей, унчукпай койсоң жөн окшойт. Улууну сыйлайм биринчи, бирок ырдаша турган жер окшойт. Комузду кечке чертесиң, жеңе турган мен окшойт. Айтор кандай болсоң ал болсун, экөөбүздү колдой турган эл окшойт. Оозуңдагы сөздөрүң агылып аткан сел окшойт. Айтып турган сөздөрүң агайын журтка дем окшойт. Азаматка Жеңишбек бүгүн байкап турсам жем окшойт. Жем деп айтып жатасыз, жем жеген малга деги окшойт. Караганың башкача, мага толтураң ичте кек окшойт. Эй, кегим жок, байкем, ичимде сизди сыйлай турган мен окшойт. Бир казакчаң ырдайсың, бир кыргызчаң ырдайсың, деги азамат неге окшойт? Эки жактан ырдаганым ар эки элден берген дем окшойт. Анткени акындарды билесиң, ашып кетер бел окшойт. Эй, кайра кайра тийишет, бул калмактан келген шер окшойт. Калмактарды талкалаган бул кыргыз деген, Жеңиш деген эр окшойт. Айтор, ырдаша берели, жан жекең, ырыскыбыз тең окшойт. Анда эмесе, туугандар, башка уйкашка буралы. Окшойтугуңа берип ал, элдин тажап кетти кулагы. Анткени канбай турбайбың элдин кулагынын планы. Экөө жакшы ырдасаң экен деп, элдин кетип турат чыдамы. Ак батасын берсе деп эки акының сурады. Агасы менен айтышкан бул азаматтын кыялы. Кыялы менен бир болгон ушундай жакшыларга сунады. Эң биринчи, жан жеке, бүгүн бир эл батасын угалы. Заңкылдап ырдап отурган бул Замырбектин туягы. Эй, эң биринчи көрдүм го бул муфтийлердин улары. Мен муфтий болсом, коркпогун, тазарат тилдин булагы. Эй, муфтий болсо жекебиз Арашан деген айылга менин имам кылабы. Ушунча калдың суранып, кылалы, журтум, кылалы. Ыр менен ыйман экөөнүн бүгүн бир жарашып турат той планы. Кылалы деген уйкашың бүтүп калды көрүнөт. Айтор, акактай болгон сөздөрүң алдагың оостон төгүлөт. Жакшы ырдар бекен деп азамат көп кыялга чөмүлөт. Жекем нарындан алган баш байге мунусун мага берет көрүнөт. Мурунда берген машине мунун санаасы санга өрүлөт. Айтор машине сизге эле буйрусун, менин ак тилегим төгүлөт. Ак тилек айтсаң, Жеңишке айтсаң боло көбүрөөк. Аз айтып койсом мен аны, ал ак калпак элден көбүрөт. Ушинтип жолугушуп жүрөлүң эл алдында көбүрөөк. Акын деген ушинтип алым сабактан элирет. Рахмат. Рахмат деп биякта да бир тулпар теминет. Жеңишбек Жумакадыр Аалы Туткучев. Ардактуу журтум, колдосоң, албетте баарын сүйөбүз. Жаңшаны ырдай баштайлы, биздин жараткан Кудай тирөөбүз. Эки акын чыктың алдыга, бирок эки деп айтпайм ар качан, экөөбүз бириккен дайым бирөөбүз. Ыйласак бирге ыйлайбыз, күлгөндө чогуу күлөбүз. Мен эми балага кезек берейин, баарыбыз эле туугандар, бала деп жашап жүрөбүз. Ырас, бала деп жашап жүрөбүз. Байкең, ал жайлуу батпа санаага, анткени сиз бала атасыз, атанын ою балада, а баланын ою талаада. Адам ата да бир кезден атасыз болуп жаралган, капа болбойсуз ага да. Айланайын көпчүлүк, бул айтыштын шартың ар кандай? Өмүрү мындай болбоптур бир акындеки салгандай. Жеңишбек өкүл атама кайра жолу туш болдум, калкым эки ирет инфаркт алгандай. Ай, Жеңишбек байкем, карачы, буйругу мага туш экен. Эл алдында эргүүгө көөдөн дөңөрө жыш экен. Бирде жаалы төгүп ырдаса жай экен, кээде кыш экен. Эргисе жан дүйнөсү жай экен, кээде туруп муз экен. Аттиң ай, кече мен ажо болуп турганда муфтийликке койду элем, көтөрүлүп алган соң кылган ишиң экен. Жараткандын иши бар, ал жазганын кааласа туруп өчүрөт. Сенин ажоолукка шайласак, жанаң апабыз баштап болуп калдың өчүрөт. Ал эми тагдыр деген ошондой, бирине бири кезигет. Жакшы адамдар ушундай сахнага чогуу чыкканда жан дүйнөсү тазарып, бири бирине сезилет. Сен муфтий кылып шайладым деп өкүнгөнсүп жатасың. Негизи падышалар ошондой, а дегенде шайлашат, кийинирээк өкүнөт. Кудай өзү буйруса, жанганы калдың көрүнөт. Башынан туураң эл билет, бара турган бийикке барганы калдың көрүнөт. Өзүң бир ата машина сатып бер дедиң, айтпаган сөзгө буйруса канганы калдың көрүнөт. Атаңдан ачкыч сурабай машиненин акчасын алганы калдың көрүнөт. Эң ардактуу атам Жеңишбек, экөөбүз бир малага келишсек. Өзүңүз ушундай кээ бирөөлөргө баласыз, кээ бирөөлөргө агасыз. Машинаңызды сурасам, шарт эле башкага бура саласыз. Сиз өзү болсоң мусулман, жайнамазды жаясыз. Кудайдан тилеп жакшылык, бала ийгиликтерди табасыз. Таттуу уйкудан ойгонуп, таң ата элек кезинде мечитти көздөй барасыз. Ал эми пайгамбардын сүннөтү, пайгамбардан таалим аласыз. Анан миң Виндом деген машина айдаганыңыз дагы чын, аны кайдан танасыз? Оң рулдуу дейт андайды, кээде кыйналып каласыз. Мусулман оң жактан баштайт биринчи, сиз рулга отурганда биринчи сол бутуңузду саласыз. Ошон үчүн кеп жатам, машинаңызды, байке, мага бериңиз деп жатам. Ой, бакылдап минтип олтурсаң, отмазкага көп чыгып, машинасын бербейт да. Бул байгең 200 000 сом экен, ага бир Виндом келбейт да. Албетте, мен дагы бир баламын, сизге окшогон карачың, ээрчип жүрөм артыңдан атанын жана агамын. Ээрчитип чыксаң, агабыз, эрги болгондой саламын. Өзүңүз менен талашып, мен эмнедендой канамын? Улууну кичүү сыйласа, албетте, элге ой жагамын. Айланайын байкебиз, тер десең, мына ырырдап күмүшүн ырдын теремин. Албетте, өзүңүз менен айтышып турганым ушундай себебим, сиз жүр деген жактарга кошулуп бирге ой келемин. Сизди совсем жеңе албайм, бирок башкасын Кудай Таалам колдосоң, айтышканымдай жеңемин. Мен үйлөнгөн кезимде тоюма көп кошумча берди эле. Бүгүн Кудай Таалам буйруса, процентин төлөп беремин. Мусулманчылыкты сен айттың, мусулманда бар намаз. Дүйнөдө баары тең намаз окушат, башка кайсы кайнамас? Мен салсам алгач жай намаз, сен саласың жай намаз. Экөөбүз ырдап жүргөндөй, биринчиң имам алдыны көздөй умтулуп, алдыны көздөй турушат. Ал эми калган мусулман намаз кылаардан артка катарга түп түз турушат. Бир имамдын айтканын жүз миңдеген мусулман тартип бузбай угушат, а саясатчылар башкача, 80ден ашык орунга бири бирине тырышат. Андайдан Кудай сактасын. Азыр Токтогулдун комузун колуңа алып ырдайсың, толгонуп көрсөң болгону. Анан менин артымдан намаз окуйсуң, аша албайсың имамдан, бул жагын ойлонуп көрсөң болгону. Кээ бир акын менен ырдасаң, алыстап алып талаалайт, ал эми аалым менен ырдасаң, тименең алп куш болуп сабалайт. Анан процент берем дейсиң го, мусулманчылыкта, билесиң, процент деген жарабайт. Ардактуу байкем, билесиз, ырас мен артыңызда жүрөмүн. Өзүңүз менен кошулуп, дал ушул калкыңыздан ой жүрөмүн. Имам нени тилесе, менин да ошол тилегим. Агайын тууган эл менен, карысы жашы тең менен, маңдайымдан ырырдап мен болоюн дембедем. Айланайын көпчүлүк, жалпыңарга ар дайым эсендикти тилеймин. Ынтымактын ортодо бекемдикти тилейин. Ак калпак кыргыз элибиз, Ала Тоо биздин жерибиз, казылбасын башкага жерибиздеги кенибиз. Карегин чукуп жатса да, кайдыгер болсо дегинбиз. Эй, намысын саткан акчага, барысын саткан акчага сойкубузтун ой дегинбиз. Ошон үчүн айтарым: жерибизди сактайлы, көлүбүздү сактайлы, төрүбүздү сактайлы, элибизди сактайлы. Бийлик үчүн тырышып, элибиздин атпайлы. Болбосо мына далайлар кайгыны тартып жатпайбы. Эл жеринен эң алыс жүргөндүн өзүң ак кайгы. Ал эми элибизден чыгыптыр эл коргогон небир баатыры жана ой султаны улантып келген артында. Мен алардын урпагы, ичери суум бүткөндө буйруса деп тилеймин мага ата журттуңдой турпагы. Муну айтып жаткан себебим, ар бир жүрөк элим деп согуп турсун дегеним, ойдогудай жакшылык болуп турсун дегеним. Илгертен бери мынаке карыны кыргыз дос сыйлаган, анткени карылар төрдө жыргаган, карыларын кубаттап, кичүүлөрүң ой ырдаган. Улуусуң айтса нуска кеп, кичүүлөрү тыңдаган, айтканың болсоң акыл деп, уккан кулак макул деп. Акындар дагы мынаке улууларын сыйлашат, урматтап, бизден ой акын деп, экиң акын ээрчишип, элинен ырдап жатыр деп. Көпчүлүктүн баарысы жыйылып келди бул жерге. Кудай насип, карачы, буйруп келди бул жерге, оозуңдагы сөздөрү куюлуп келди бул жерге. Акындардын айтканың элгең угулуп келдиң ой бул жерге. Айланайын көпчүлүк, кайрылып кетем дой силерге. Эсимде калат кызматты түбөлүк, кызматты кылсаң ой ким элге. Ал эми бүгүнкү келген мүмкүнчүлүктү, калкым, бекерге теккең ой жибербе. Ал эми адал болсун, ак болсун бүгүнкүң алчууң ак байге. А балким саяпкерлер элдин ичинде сахнада болдуң ат байге. Татыктууга буйрусун бүгүнкү бериле турган ак байге. Жеңишбек байке, чын дилден жүрөгүм менен куттуктайм. Калыстар, уруксат берсеңер, байке, куттуу күн болсун, баш байге. Өзүң акылдуу жигит эмеспи, асылың кептин баштады. Куттуктап ырдап, байкасам, мени сөз таппас кылып таштады. Оң айланайын Аалыке, маңдайыңдан отурам, башкадан мейли чочунам. Ырдасаң чогуң ырдаймын, сосулсаң чогу сосулам. Эмиң атасыбы, баласың, экөө бириң алса да болот, айтканыңа кошулам. Эмиң айланайын Аалыке, океандай толгунуң, Осмонкулдай болгунуң, калыктай болгун кара жак, кармашканды сойгунуң, акындардын алпы бол, Арыстанбек барпы бол, кыйынчылык маалында кыргыз элге жарчы бол. Асмандагы толгон бир жылдызды кошуп ырдагын, алаканча отурган кыргызды кошуп ырдагын, келе жаткан келечек уул кызды кошуп ырдагын. Токтогулдай толкундап толкуткун ырдын кырманын, анткени жагат эмеспи агайын элге кылганың. Куттуу болсун сенин да бүгүнкү ала турган сыйларың. Акын сөздү мол табат, мол тапканда чоң табат. Экиң акын бириксе, биригип алып жол табат. Бирок оюңду толук билгизбей, көрөрмандарга рахмат, тоскоол болуп кол чабат. Антсе дагы ырдайбыз, эч убакта кылбайбыз. Агысы ырдын булагын жараткандан сурагын, жараткандан сурасаң, ишкең ассын ылайын. Ойнойлу да күлөлү, бирибизди бирибиз дайыма сүрөп жүрөлү. Бирок сага ылайыктуу деп турам негизи ак тулпардын жүгөнү. Антсе да балалык кылып атагаң ак тилек айтып жатасың, кадырын дайым билели. Эгемен кыргыз эли үчүн дайыма ээрчишип ырдап жүрөлү. Байке, бул акча, бул камыр туруштай, казандан ашып ташытат. Адамдын өзүн көптүрүп, жан дүйнөсүн ачытат. Ал эми акчаның эңсеп кеткендер ак үйгө барып сасышат. Анан чогултуп ошол акчаны ажо болгондор кызыкса сандыгына басышат. Сүйлөп алып, учакка жүктөп алып качышат. Ал эми алы президент болом десең эгерде, кызыкпа деп акчага, муну бул көпчүлүк айтып жатышат. Мен муну айтып жаткан себебим, Кудай буйруса, жакында сиз айткандай мынакей президент болуп келемен. Ал эми муфтий алган акчаны жетим жесир мечитке жумшаганын көрөмүн. Бүгүнкү айтыш байгесе жакшы жактарга иштесин, андыктан сизге беремин. Ой, Саке, падышаң айтып жаткан соң, мен падышага ыктаймын. Анан бул калкан болбосо, мен кантип муну муштаймын? Муфтий алган акчаны жетим жесирге берем дейт. Таратып кел деп, мен бүгүн өзүңдү өзүм жумшаймын. Рахмат, чоң рахмат. Жеңишбек Жумакадыр, Туткучев Аалы. Бүгүн жакшы айтыш болду деп ойлойм. Сиздерге рахмат, колдоп бердиңиздер. Мына ушул 16 акынды биз сахнадан күтүп алалы кол чабуулар менен. Абдан жакшы. Анда мен байгелерди тапшыра берсем, бешинчи орун алган байгелерден башталсак. Актанов Табылды, 5000 сом. Кулуев Максат, 5000 сом. Тукешев Кубат, 5000 сом. Назаров Болотбек, 5000 сом. Сатылганов Амантай, 5000 сом. Адылов Шекербек, 5000 сом. Кожокеева Жыпар, 5000 сом. Акимбеков Абдывали, 5000 сом. Эми төртүнчү орунду алган акындарды 10 000 сом менен куттуктайлы. Алыбаев Жылдызбек, 10 000 сом. Кутманалиев Амантай, 10 000 сом. Зулпуев Сапарбек, 10 000 сом. Нуралиев Абдылда, 10 000 сом. Азыр эми үчүнчү орунду алган акынга. Үчүнчү орун бизде Бейшенов Кадырбекке маданиятка эмгек сиңирген ишмер Балбай Алагушев тапшырат. 40 000 сом. Экинчи орун 70 000 сом. Экинчи орунга Кыргыз Республиканын эл артисти Замир Сооронбаев Болгонбаев Азаматка тапшырат. Биринчи орун 100 000 сом. Биринчи орунга маданиятка эмгек сиңирген ишмер Кыяз Молдоказымов Жеңишбек Жумакадырга тапшырат. Азыр ушу баш байгеге чейин кечээ күнү айттык эле, бир калыстар тобунун өзгөчө бир сыйы бар деп. Эки биздин жаш акындарыбыз көзгө көрүнүп калды. Чымын бар экен, ошо көгөн болсун, дыркырап учсун, өссүн, өнүксүн. Ошолорго ушу калыстар тобунун негизги өзгөчө байгесин берип коелу. Назар Болотбек, жанагы сыйлыгынан тышкары. Экинчи өзгөчө сыйлык бул Түкөш Кубатка, эң жашы, азыр 16да. Курманжан Датка жылында аял акынга ЭЛТР коомдук телерадиокомпаниясынын атайын сыйлыгы бар. Ошону мен тапшырып койсом деп сиздерден суранам. Жыпарга канча айтып коюңуздар? 5000 сом. Эми көп күттүрбөй, Аалынын сыйлыгын берели. Куттуу болсун, байгелүү болсун, рахмат. Дагы бир жолу айтып койгула дейт, 200 000 экен, анын дагы бир топ пайызын, пайызды, процентин, түшүнүктүү болсун, налогпу, бирдекелер кармайт экен, эми аны өзү берсин да. Рахмат. Бул биринчиден, кудайдын буйругу, экинчиден, калыстардын сыйлыгы, үчүнчүдөн, силердей журтумдун сыймыгы. Кут болсун. Ал эми түйшүк менен бар өмүрүн кечирген ата журтум, эч чыкпайсың эсимден. Күнүм бүтүп өлөрдө да, кыргыз деп эң акыркы жашым чыгар көзүмдөн. Рахмат. Рахмат.